Бүгүн Ош курулуш башкармалыгы Ош шаардык соту күч түзүмдөр менен бирге Евростил компаниясы куруп жаткан имаратты буза баштады. Масалиев көчөсүндөгү 64-чү үйдүн аймагына атайын техникалар алынып келинди. Мыйзамсыз ушул курулуштун башталгандыгына Ош шаардык экологиялык жана техникалык инспекциясы тарабынан эскертүүлөр берилген. Ал дагы там ушул менчик ээлери тарабынан аткарылбастан курулушту курап баштап мына көрүп атасыздар, мына 3-4 этажга жетип жатат. Буга чейин мына Ош шаардык сотуна берилген техинспекция тарабынан ал жерде баштапкы калыбына келтирүү жана 200,000 айып пулун салуу боюнча чечим чыккан. Ушу Евростил компаниясынын өкүлдөрү тарабынан ошол убакта там Ош областтык сотуна кайрылган. Ош областтык соту дагы бүгүнкү күндө шаардык соттун чечимин күчүндө калтырып ушул мыйзамсыз курулушту баштап кабалына келтирүү жана 200,000 айып пул боюнча чечим калтырган. Ош шаар куруу жана муниципалдык менчик бөлүмүнүн жетекчиси Алтынбек Тырматовдун айтымында Евростил компаниясына курулуш мыйзамсыз экендиги эскертилген. Бирок компания имаратты курууну токтоткон эмес. Бул арада имаратка жакын жайгашкан үйдүн тургундары нааразычылык билдирип, президентке чейин кайрылышкан. Значит, он себя возомнил богом. Он не слушает ни президента, никаких законов, эч кимди укпайт. Бир нече жолу келип эскерттик курулушту токтотуп туруу боюнча. Бирок тилекке каршы мына токтотпостон жергиликтүү бийликти, жергиликтүү тургундар аябай нааразычылык туулуп, мына биздиге мэрияга келип аябай арыздарын айтып, өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековичке кайрылуулар жүргүзүлгөндүгүнө байланыштуу мына кечээ күнү бизге Ош шаарынын мэриясына, Ош шаарынын сот аткаруу кызматынан атайын кат келип түшүп, бүгүнкү күнү мына мажбур иретинде ушул объекти бузуп алып салуу боюнча иштер башталды. Ош шаар сот тарабынан 2018 жылдын декабрь айында чечим кабыл алынган. Андан соң булар Евростил жоопкерчиликтен коом областтык сотко даттанылган. Областтык сотто дагы кайрадан ал жерде арызын кайтарып алышкан дагы 2019 жылдын январдын аяк ченинде бизге аткарууга келип түшкөн. Ал жерде Административдик кодексинин 454 статьясынын негизинде курулуш иштерин токтотуу мыйзамсыз жана мурунку калыбына келтирүү боюнча ошо менен биргеликте ошо директорине 200,000 сом административдик жаза көрүү боюнча айып пул салынган. Техникалар имаратты буза баштаган кезде бул мырза каршылыгын билдирип кайым айтуушуга кирди. Ал өзүн Евростил компаниясынын жетекчисинин досумун деп билдирди. Буга чейин курулушка 1,000,000 доллар каражат кеткендигин жана имаратты куруу үчүн мурунку шаар бийлигинен уруксат берилип документтер мыйзамдуу болгондугун белгиледи. Бул эле ушунча биз эч кандай документти жок баштабайбыз да. Бул жерде уруксат документ берген үчүн стройка берген үчүн баштаганбыз да. Стройканын документтери баардыгы бүткөн болчу. Бир эле документ ошо Бишкектен соттун чечимин алып келмек. Азыр ошо Бишкекте жүргөн. Бүгүн кечке алып келмек да. Анан эми билбейм муну. Мэрия уруксат берген, архитектор уруксат берген, градосоветтен өткөзгөн документтерди. Раз уруксат бергенден кийин салыш керек да. Мына жилдилер уруксат берген. Баардык кол коюп беришкен подписьтери бар. Бул шаар башчыбыз Талайбек Назырбековичтин эң биринчи там пландарынын бири шаарда ушу мыйзамдуулук орносун курулуш тармагында деген мына ар бир чогулушунда биринчи кезекте ушу мыйзамсыз курулуштардан баштап бизди эскертип иш алып баруубузду талап кылып жатат. Биз ошол талаптарды аткарып бүгүнкү күндө ушу мыйзам талаасына салуу боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Андан сырткары мына курулуш компанияларынын жетекчилери менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Кудай буйруса мыйзам талаасына салабыз деген ойдобуз. Евростил компаниясы салып жаткан бул имарат толугу менен бузуларын, ал үчүн дагы кошумча техникалар тартылаарын Алтынбек Пирматов билдирди. Айта кетсек, учурда Ош шаарында 28 мыйзамсыз курулган объекттер боюнча соттук териштирүү жүрүүдө. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар.